Камыктар урматтуу көрүүчүлөр, 2024 жылдын 13 сентябрында Кыргызстандын министрлер кабинети Стамбул протоколун же болбосо кыйноого калган кишилердин алардын медициналык көрсөтүүлөрүн кандай каттоо жөнүндө жаңы протокол кабыл алды. Бул протоколду кабыл алуу Кыргызстандагы ошол ар кандай кыйноолорго калган кишилерге кандай өзгөртүүлөрдү алып келет? Бул эми ошол кыйноого калган кишилерби, аны каттаган кишилер кандай иштөөсү керек, кандай өзгөрүүлөр күтүүдө? Бүгүн ошол жөнүндө сөз кылабыз. Бул үчүн бизде конокто кыйноолорду алдын алуу улуттук борборунун жетекчиси Бакыт Рысбеков. Бакыт мырза, саламатсызбы? Саламатчылык бир тактай кетели мурунку жетекчиси, экс директор. Анда кыйноолорду алдын алуу улуттук борборунун мурда жетекчиси Бакыт Рысбеков. Бакыт мырза, алгач эле суроо, бул Стамбул протоколу деген эмне үчүн керек? Кыргызстан ушул жаңы кабыл алынтыр, бул кандай өзгөрүүлөргө алып келет? Алгач ушул жөнүндө айтып берсеңиз, андан кийин мындай кененирээк көрүүчүлөргө түшүндүрүп беребиз. Сөздү мындан баштап эле, Стамбул протоколу бул Бириккен Улуттар Уюмунун документи. Кыйноолорду жана башка катаал адамкерчиликсиз же кадыр баркты басмырлаган мамиленин же жазанын түрлөрүн медициналык тастыктоо. Болсо ол расмий тилди колдонсо эле медициналык фиксация жүргүзүүчү документ. Эми буга чейин бизде саламаттык сактоо министрлигинин буйругу менен гана саламаттык сактоо тармагындагы мындай уюмдарга иштеп келген да. Эми көчө күнү мына онун ичинде Кудай буюрса министрлер кабинети бул документти токтом менен бекитип атат. Бул эмнени алып келет? Бул жөн гана кайсы ведомство болбосун, өзүнүн медициналык кызматы болсо сөзсүз түрдө денесинде кандайдыр бир тактар боло турган болсо ошонун баарын тең тактап жана протоколго киргизүүгө милдеттүү болушат. Бул биринчиден. Экинчиден, эгерде өзүнүн медициналык кызматы жок болгон болсо анда жалпы медицинадагы медициналык кызматкерлерди чакыртып туруп ошолорго анан кийин толтуртушу керек. Бул эмнеге алып келет? Бул жөн гана жанагы кыйноону же ырайымсыз мамиленин алдын алуу эмес. Бүгүнкү күндө көрүп атабыз жана үй бүлөлүк зордук зомбулук. Туурабы? Балдарга болуп аткан кичинекей балдарга болуп аткан зордук зомбулук. Айтор кандай зордук зомбулук болсо дагы ошонун баардыгын тең фиксация кылып туруп анан далил катары чыга турчу документ болот да бул. Биз билебиз баягы алдын ала аракеттер жүргүзүлүп же болбосо кандайдыр бир жазалган кылмыш ачыкталса бул дагы ошол кийин кайра болтурбоонун жолдорунун бири. Анан ушул негизи буга чейин мисалы Кыргызстанда ушул кыйноолорду алдын алуу борбору негизи эле кайсы бир бейөкмөт уюмдар дагы ушул тармакта иштеп келген да, анан кайсыл кандай жол менен жүргүзүлчү? Азыркы эгер сиз медициналык тастыктоо кайсыл эрежелер менен жүргүзүлчү? Алардан кандай кемчиликтери бар болчу буга чейинки эрежелердин? Бул жерде дагы бир маселеге токтоло кетели. Бул жана кылмыш жаза кодекси жана кылмыш жазык кодексине. Андан кийин анан сиздин сурооңузга келемин. Азыр эми ошол кодекстерге дагы бул Стамбул протоколун далил катары таануусун киргизиш керек. Бул кодекстерге. Эми сиздин сурооңузга буга чейин кандай иштер жүргүзүлүп келген, кандай жүргүзүлүп келсин? Жогоруда айтылгандай, Саламаттык сактоо министрлиги өзүнүн буйругу менен жаңылбасам 16-жылы бекитип, ошо Саламаттык сактоо министрлигинин мекемелерине гана таркап калган бул документ. Ошол жерде анан медициналык кызматкерлерине окутуу жүргүзүп, аларга бул Стамбул протоколу бастырылып чыгарылып берип таркатылып, анан алар буларды толтура баштаган. Эми менимче Кыргыз Республикасынын жарандарынын баардыгына болбосо да көпчүлүгүнө белгилүү бир окуяларга токтоло кетейин. Мына ошол кезде Стамбул протоколу колдонулган да. Мисал менен кишилер жакшыраак түшүнүп туруп болуш керек. Бул баягы эсиңиздерде болсо 2022 жылы коңшу мамлекеттен биздин
аймакка кирип келип биздин 10 жаранды барымтага алып чыгып кетишкен. Алып кеткенде баягы аскерлер алып кеткен, кийин ички өзүнүн мамлекетиндеги ички иштер органдарына өткөзүп берген. Ал жерде өтө ырайымсыз кыйноолорго кабылган. Биз билебиз, баягы кыйноонун сөзсүз максаты болот. Алардын максаты ошол жарандар курал менен ал коңшу мамлекеттин ичине кирип барды деген көрсөтмөгө кол коюп бериш керек болгон. Мына алар кайра бери жака мамлекет башчыларынын күчү менен баягы кайра алынып келингенден кийин мына ошол жарандардын онун ичинен алтоосуна Стамбул протоколу толтурулган. Эми ушул Стамбул протоколу бул канча жыл өтпөсүн, баягы өтүп кеткен мөөнөтү болбойт бул иштердечи. Канча жыл өтпөсүн биз керек болсо ошол эле Бириккен Улуттар Уюмунун трибунасынан айта алабыз: жок, кечирип койгула, биз кирген эмеспиз, мына биздин тетиринче бизге кирип келип биздин жарандарды алып барып мындай кыйнаган деп. Бул далил сакталып кала берет. Анан эми дүйнөлүк коомчулук ошо кыйноону, ырайымсыз мамилени документтештирүүнүн жолу бул Стамбул протоколу катары таанып атат да. Мына эми ошол дүйнөлүк деңгээлдеги таанылган документ бизде да Кыргызстанда тааныла баштаганы бул өтө чоң кубанычтуу нерсе. Укук коргоочуларга биринчиден, экинчиден ошол кандай десем ушундай көрүнүш менен күрөшкөн тараптарга дагы. Мындай көрүнүш менен күрөшкөн тараптарга кыскача гана тизмектей кетейин, ошол эле башкы прокуратура. Ал дагы муну менен күрөшөт. Ошол эле жогорку кеңеш мисалы үчүн. Мамлекет башчылары дагы алар байма-бай айтып атат, бизде мына демократияны курабыз, дагы демократия адам укугусуз демократия боло албайт. Кыйноодон эркин болуу укук бул абсолюттүү укуктардын бири. Башкача айтканда, биз азыр жакшы бир чоң кадам жасадык. Эми ошол жакшы кадамдын аркасынан дагы кийинки талап кылынган кадамдарды да кылышыбыз керек. Кийинки талап кылынган кадамдар кайсы? Биз муну азыр кабыл алдык, эми Жогорку Кеңеш ратификация өтпөлүп ошол атайын чечимдер кабыл алынды да, кийинки кадамдар кандай болот? Муну толугу менен Кыргызстан ошол протоколду иштетип баштоосу үчүн. Эң биринчиси эле бул менимче, мен жанагы эки кодекске токтолдум. Бул документ төрт кодекске киргизилиши керек. Бул үй бүлө боюнча кодекс, семейный кодекс деп коюлса, балдар кодекси, кылмыш жаза кодекси, кылмыш жазык кодекси. Мына ушул төрт кодекске тең киргизилиш керек дагы. Анан жана кылмыш жазык кодексте ал кадимкидей далил катары таанылыш керек. Ошол кимге толтурулса ошол жаран же болбосо ошол адам кыйноого же ырайымсыз мамилеге кабылган деген. Анан Экинчи дагы бир кадам. ай Кечириңиз, экинчи кадам. Бул сөзсүз түрдө бул документ оңой документ эмес. Бул мындай көлөмү дагы чоң, өзүнүн ички толтуруу тартип эрежеси дагы өтө кылдаттыкты талап кылган документ. Мындайча ошо толтуруп аткан адамдын өзүнүн кесипкөйлүгүн, калыстыгын талап кылган документ. Мына ошол бул документти толтурууну дагы медициналык кызматкерлердин баардыгына үйрөтүп чыгыш керек. Мисалы үчүн, Коргоо министрлигинде өзүнүн медицина кызматы бар. Жаза аткаруу кызматында бар, ички иштер министрлигинде бар, жалпы айтор кайсы немелерге кайрылбай эле өздөрүнүн медициналык кызматкерлери бар, кызматтар. Кызматтардын баардыгына тең толугу менен үйрөтүп чыгуу зарыл. Үйрөтүп чыккандан кийин кимдир бирөө мамлекеттик органдарда кадыр барктуу, мындайча айтканда баягы калыс көз караштагы эркин сөздү айта билген бир мамлекеттик орган муну аткарылышын көзөмөлдөш керек. Өкмөткө жардам берип, министрлер кабинетине, мындайча айтканда. Анан сиз айтып кеттиңиз, бул ошол
негизи ушундай кайсы кадамдар кабыл алыныш керек депчи. Мисалы менин оюмча көпчүлүк мүмкүн элдердин арасында негизи эле ушул кыйноо деп өзү эмнен эсептелиш керектиги жөнүндө да түшүнүк азыраак да. Мисалы адамдар кайсы бир учурда өздөрү кыйноого кабыл алынып атканын да билбей калышы мүмкүн. Мисалы айрыкча мүмкүн балдар барбы, же болбосо өзү угуп толугу менен билбеген кыйноо деп кайсы учурларды эсептешибиз керек, анан кайсы учурда ошол укук коргоо органдарына кайрылышыбыз керек. Жакшы бир суроо бердиңер. Мен бейтапканадагы кезекти күтүп кыйналып калса дагы анда кыйноо катары кабыл ала беребиз да. Жок, негизи кыйноо деп кайра эле ошол кыйноолорго ошол эле конвенциянын факультативдик протоколунда бул качан адам кайсыл бир жерден өз эрки менен кете албаса же кандайдыр бир жайга бир бийлиги бар тараптан жайгаштырылса, жөнөкөй эле мисалды алалы, балдар үйү, балдар үйүнө балдар кандай болуп жайгаштырылат? Албетте сөзсүз түрдө баягы өзүнчө бир баягы өспүрүмдөр боюнча иштеген милиция кызматкери, өспүрүмдөр боюнча иштеген жергиликтүү өз башкаруунун өзүнүн кызматкерлери бар, патронаттык кызматтар бар. Мына ошолордун баарын чогултуруп өзүнчө бир документ чыгарат да баланы балдар үйүнө жайгаштырат, туурабы? Мына ошол жерден балдар үйүнөн жанагы балдарды ур токмокко салып атса, ур токмоктун кандайдыр бир максаты болсо, а максаты кандайдыр бир кыймыл же кыймылсыздык үчүн жазалоо, же болбосо өзүнүн улутуна, расасына же башка кандайдыр бир белгилерине дискриминациялоо болсо, мына ошондо кыйноо болуп саналат. А башка учурда ал кыйноо эмес, ал ырайымсыз мамиле же катаал мамиле. Сөзсүз түрдө максаты болуш керек. Эми мисалы үчүн баягы улуттук борборунда иштеп жүргөндө статистикага токтоло кетейин. Ал жерден кыйноого түшкөн арыздардын 80%нан ашыгы бул ички иштер кызматкерлерине болчу. Ошол арыздардын бир 70%ы бул жазаган же болбосо бир кандайдыр бир болгон кылмышты мойнуна алдыруу максатында. Кыйноо калынат. Анан ушуга улай эле суроодо, мисалы азыр Кыргызстанда көп учурларда мисалы айрыкча аялдарга, үй бүлөдө аялдарга карата мамиле, мындай көчөдө ар кандай ушуну учурлар көбүрөөк кездешип атат да. Эми жалпы болгонундай жаңылыктардан, жалпы мындай маалыматтык фондук алып караганда буларды да мындай бир өзүнүн гендерине карата кыйноо деп эсептесе болобу? Эми бул жанагы биз айтып аткан кыйноого каршы конвенциянын алкагындагы кыйноо эмес да. Бул жанагы кайра эле улуттук борбордун дагы мандатына кирбей турган көрүнүш. Бул башкача аталыш керек да, үй бүлөлүк зордук зомбулук. Үй бүлөлүк зордук зомбулук деп өзүнчө бөлүнүш керек дагы, ошондой аталыш керек. Анан бул эми өтө терс көрүнүш. Бул жөнүндө сөз кылчу болсок, бул дагы көп убакытты алчу нерсе, бирок суроо туулгандан кийин өз пикиримди да билгизе кетейин. Бул маселеге келгенде бизде коомчулукта жергиликтүү мамлекеттик органдарда дагы өтө чоң кайдыгерлик. Өтө чоң кайдыгерлик. Бул мага тиешеси жок маселе дегендей гана мамиле кылабыз да деп салт кашылтайбыз. А негизи кыргыздын салтын каса келсе кандай болгон эмес кыргыздын салтында. Ошол эле мисалы үчүн дин жолуна сала келсек, динде дагы жок андай нерсе. Аялыңды сабагыңды уркулагыңды жок. Бул өтө терс көрүнүш. Муну менен мындай чындап күрөшпөсө оңой менен жоюлбайт.
Анан сиздер мисалы биздин жанагы акыркы болуп аткан окуяларга байланыштуу ушул өзү негизи кыноолорго каршы улуттук борбор ушул тармакта да көрүштөдү. Убактылуу кармоо жайында же болбосо түрмөдө жаткан кишилерге карата кыйноолорду мындай кандай боло тургандыгын бул көбүрөөк учурала турган көрүнүштөр да. Бул себеби дегенде биз көрүп атабыз, ошол эле журналисттер кайрылат, кайсы бир ар кандай себептерден улам азыр убактылуу кармоо жайында кармалган кишилер дагы ушу көбүрөөк кайрылат да, мисалы бизге карата кыйноо деп. Ушул убактылуу кармоо жайында алардын жанагы жалпы өмүрү, ден соолугу толугу менен мамлекеттик кызматтын көзөмөлүндө болгон, жоопкерчилиги астында болгон убакытта кайсыл ниеттелер кыйноодо эсептелинет. Ага карата мисалы эгер кайсы бирөө айтса, мисалы мени уктатпай жатат десечи түндө, ага карата ошол кармалган киши кандай өзү аракет кылыш керек, анын жакындары, адвокаттары кандай аракеттерди жасаш керек? Бул жерде мындай деп бөлөлү. Убактылуу кармоо жайлар бул ички иштер министрлигине таандык жайлар да. Негизинен түрмөлөр бул башка мекеме, жазаларды аткаруу кызматы. Жазаларды аткаруу кызматында негизинен акыркы жылдары кыйноо каттал элек. Каттал элек, во всяком случае каттал элек болчу. Бул мындай деп түшүнөлү. Ошол эле түрмөдө же болбосо тергөө изоляторунда, бул да жазаларды аткаруу кызматынын мекемелери, анын ичинен жаран арыз жазышы мүмкүн кыйноо боюнча. Бирок ал кыйноо ал жерде эмес, аякка түшпүчөктүү болгон жөнүндө арыз жазат да көбүнчөсү. Катталган жери жазаларды аткаруу кызматынын мекемеси болуп калышы ыктымал. Бул бир нерсени тактай эле. Экинчи тактай турган нерсе, айрым убактылуу кармоочу жайлардын өздөрүнүн имараттарында кишини кармаш, бул өзү кыйноо. Алыс кетпей эле башка жакты элеттеги укузуларды жөнүнө коелу. Мына Бишкек шаарынын ички иштер шаардык башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайынын акыбалы. Жаңылбасам бир 17-18 жыл болуп калды. Калың топ комиссия келтирип чечим чыгарган. Бул имаратты колдонуу кооптуу деп. Ал биринчиден, экинчиден имараттын өзүнүн эскилиги жеткендиги, ичиндеги нымдуулугу, абанын алмашпагандыгы, жарыктын кирбегендиги, айтор толтура толтура маселелерди чогултуп келгенде, ал жерде уруп сабабай, кыйнабай эле ошол жерге кишилерди киргизиш өзү кыйноо. Бул экинчиси. Үчүнчүсү, Сөз убактылуу СИЗО бир жөнүндө болуп атабы? Ошондо. СИЗО бир жөнүндө болуп атабы сөз? Же кайсыл жерде? ИВС ГУВД города Бишкек. Бишкек шаарынын ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайы. Эми негизинен башка убактылуу жайларга, кармоочу жайларга токтолсок, бул жерден эми кийинки мезгилдерде негизинен ички иштер башкармалыгынын же бөлүмүнүн имаратында уруп сабоо, кыйноо негизинен катталбай калды. Аны мындай башка бир жайга алып чыгып, ал жерден мындайча айтканда баягы өздөрүнүн терминдерин колдосок, баягы даярдап, даяр болгондон кийин аны тергөөчүнүн колуна келип салып беришет да. Анан ошо даярдап атпайбыз, ошо даярдоо учурунда анан баягы ар кандай ыкмаларды колдонуп, бул жерден эми денесинде көк ала так калбаш үчүн деп туруп, баягы көбүнчө целлофан пакетти кийгизишет башына, тумчуктуруп. Тумчукканда эми мындай айтып берели, эс ушун жоготуп жиберсе бул зарасы да заңы да чыгып кетет кишиден. Бул психологиялык да травма, өтө терең терең травма калат кишидечи, буга кабылган кишиде. Айрым мисалы үчүн түрмөдө отуруп же болбосо тергөө изоляторуна киргизиле турган кишини жанагы резина таягы бар го, резиновая дубина, мына ошону менен соттотобуз деп коркушат. Мисалы үчүн билебиз, ошол эле тергөө изоляторунда дагы, түрмөдө дагы аякта өзүнчө бир кечир койгула расмий тилди колдоно берейин, өзүнчө бир субкультура бар.
Ооба, анда бүгүн күрөш катуу жүрүп атат. Бирок ал өтө тереңдеп тамырлап кеткен субкультура. Жанагыдай зордукталган киши аякка киргенде анын акыбалы алдын ала эле тиги ичинде отургандар өздөрү мындай өтө төмөн түшүрүп коюучу акыбалга барат да. Жанагынтип коркутуу, анткени билет аякка түшкөндөн кийин эмне болорун. Ал коркутуу дагы бул уже кыйноо катары кабыл алынат. Анан Эми ошол эң көп сиздерге суроого эң биринчи эле бул башкы прокуратурага кайрылуу. Кыргыз Республикасынын ичинде адам укугу боюнча иштеген эки мамлекеттик институт бар. Бул алдынкысы конституциялык статусу бар авангард адам укугу боюнча акыйкатчы. Экинчиси түздөн түз бул баягы кыйноолорду райыс мамилелерди алдын алуу боюнча иштеген кыйноолорду алдын алуу боюнча улуттук борбор. Эми андан кийин анына мисалы үчүн ушул силерге эле кайра коомчулукка жалпыга маалымдоочу каражаттардын өкүлдөрүнө кайрылуу керек. Айтор мындай сыр кылып жашырып калтырып койбош керек да мындай иштерди. Уялып да кереги жок. Анан ушул протокол кинолорго кабылган кишинин андан кийинки тагдыры, мисалы жөндөй тургандагы бир эрежелери бар. Мисалы, эгер бирөө ушул протокол боюнча кыйноого кабылды деп табылган болсо, анын аныкталган болсо, кайсы бир экспертизалардан өткөрүп кыйноого кабылды деп табылган болсо, андан кийинки анын тагдырын ошол мүмкүн психологиялык жактан, физикалык жактан өзүнө келтирүү үчүн кандай жолдорду карайт? Бул документтин өзүнө токтолсок, документтин келечеги тагдыры болуш үчүн жанагы мен айтып аткан төрт кодекстерге да толуктоолорду киргизиш керек. Вот ошол жерде бул кандай деңгээлде документ катары каралат, канчалык далил катары каралат. Бүгүнкү күндө сот ошону далил катары карап туруп ишке тиркелебү, тиркей албайбы. Дагы кыйноо менен табылган мисалы үчүн баягы мойнуна алган күнөө ал далил катары уже каралбайт. Мисалы үчүн да. Эми эл аралык деңгээлде бул документтин кыймыл аракети бүт бара жазылып бекитилген. Аны мисалы үчүн Европадагы адам укуктары боюнча сот карайлат. Алар Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча комитети, кыйноолорго каршы комитет жана дискриминациялар боюнча кандай комитеттер болбосун адам укугуна таандык баардык комитеттер алар ушул негизги документ катары карашат Стамбул протоколу. Мына эми ошону биз кабыл алгандан кийин кудай буюрса кийинки кадамы жанагы айтып атканым биз дагы ошол деңгээлге ошол даражага чыгарып коюшубуз керек. Анан сиздин ушул сиз менен мурдакы башка бир эфирлерде да сүйлөшкөн болчубуз. Азыр мисалы эгер сиздерге улуттук борборго, кинолордун алдын алуу боюнча улуттук борборго эгер кайсы бир киши кайрыла турган болсо, мисалы ошол эле убактылуу кармоо жайындабы, башка жерде болгон, кандай укуктарга ээ? Мисалы ошол борбор кандай кадамдарды мындай эч кандай тоскоолдуксуз аткара алат да? Себеп дегенде биз билебиз, бул жактан дагы кайсы бир көйгөйлөр болгон журналисттердин ишин убагында, мисалы Махабат Тажиев кызынын убагында тоскоолдук болгончу бул борбордун ишин толугу менен ишке ашырууда. Кандай укуктарга ээ борбордун өзүнүн укуктары кандай? Мандаты да. Кыйноолорду алдын алуу боюнча Кыргыз Республикасынын улуттук борбордун мандаты кыскача айтканда бул ар бир жабык же жарым жартылай жабык жайларга алдын ала маалымдабастан, эскертпестен, күндүн кайсы убактысы болбосун тоскоолдуксуз кирүү. Тоскоолдуксуз өзү атаган адам менен жолугуп сүйлөшүү. Ал сүйлөшүп аткан кезде ошол мекеменин кызматкерлерисиз же ошондон ары сөздөрдү укпаган аралыкта алыска коюп коюп анан кийин сүйлөшүү. Кандайдыр бир талап кылынган учурда мыйзам жол берсе документтердин көчүрмөлөрүн алуу. Эми эң негизгиси ошол болуп аткан өзү көргөн тастыктаган фактыларды бул коомчулукка жеткирүү. Коомчулукка жеткирүүнүн негизги инструменти жолу мындай куралы бул Жогорку Кеңеште тапшырылган жылдык баяндамасы.
Daimi İstanbul protokolüne gelgende Улуттук борбордун өзүнүн баягы чакыртып алчу эксперттердин тизмеси бар. Мына ошол тизме ичинде Стамбул протоколунун түшүнгөн, билген, толтурууну билген эл аралык деңгээлдеги адистер да бар. Бизде Кыргызстандын ичинде ошол Стамбул протокол боюнча эл аралык деңгээлдеги адистер бар да. Мына ошолорду чакыртып, аларды баягы алардагы мындайча айтканда баягы айлык алып иштебейт бизден улуттук борбордончу. Далар өз ыктыяры менен келип бош убактысы болсо жардам берип Стамбул протоколун толтуруп неме кылып берип турушат. Бул кайра эле мындай белгилеп өзү айта кетели, Стамбул протоколун толтуруу бул улуттук борбордун милдети эмес. Бул баягы акыбалды көрүп мындайча айтканда улуттук борбордун өз ыктыяры менен мойнуна өзүнө жүктөп алган бир иштердин бири болгон да буга чейин. Бүгүн акыбыз аягына чыгып бараптыр. Акыркы суроо ушул негизи сиз айткан укук коргоо кызматы, прокуратура жана башка бул ошол эле коргоо кызматы дедиңиз, жазаларды аткаруу кызматы дедиңиз. Ушул протоколдун негизинде иш жүргүзүүсү кандай багытка өзгөрүлөт? Эми эгер толугу менен иштеп баштаса, буюрса ушул тармакта кандай багытта өзгөрүлөт, кайсыл өзгөрүүлөр болушу мүмкүн? Мисалы алардын ошол эле жабыр тарткан кишилер менен иштеши кандай болуш керек? Көрсөтмө алуусу кандай болуш керек? Ушул жөнүндө да кыскача айтып берсеңиз мүмкүн. Ошол кайсы бир алардын жакындары мүмкүн мындай бир кайрыла турган кишилерге ушул мындай бир жолдомо болуп калсын да, кандай болсо кандай иштеш керек дегенди. Эгер де кайра эле шарттар бар да, эгер де толук кандуу ишке кирип баягы күтүүлөр кандай болуп атса, мисалы менин күтүмдү алалы, менин күтүмдө кандай болуп атса ошондой кылып иштей турган болчусо бул документ. Бул эң биринчи эле жанагы Ички иштер министрлигинин ыкчам кызматкерлери, оперативный сотрудниктер болсо, мына ошолордукун, анан тергөөчүлөрдүн кесипкөйлүгүн өтө чоң деңгээлге жогорулайт. Бул документ чындап ишке киришкенде, эми кечирип койгула, кайра эле баягы расмий тилди колдоно берейин, интеллектуальный метод дознания же болсо илимий жол менен кылмышты далилдөө жолдорун өтө баштайбыз. Баягы алып келтирүүнү сен күнөөлүүсүң, жок күнөөлүү эмес болсо келтирип келтек менен башка чалтыруп бүттү, сен күнөөлүүсүң баш тийген эмес, жок, кечирип кой, мына далилдеп туруп, илимий жол менен далилдеп туруп, андан кийин анан сотко тапшырып соттоп коюу жолуна жетебиз да. Жазаларды аткаруу кызматын алганда, ал жерден дагы кайра эле ошол жерде кызматкерлердин кесипкөйлүгү жогорулайт, адамга болгон мамилеси жогорулайт. Эми муну деле кайра тереңдеп касып отурбайлы, илим далилдеп берди. Эгерде мен элдерди сыйласам, мен ошо элдерди сыйлагандын аркасынан өзүмдү кошо сыйлай баштаймын. Андан сырткары тыйык кадыр баркта өсөт, башка ушул мындай жагымдуу көрүнүштөр өтө көп. Балдар үйүн алсак, ошол жерден кадимкидей эми балага баладай кылган мамилеге өтө баштайбыз деген бир мындай үмүт бар да. Айтор, бул документтин ишке кириши жеке менден чоң чоң жакшы бир өзгөрүүлөрдү, жакшы бир күтүүлөрдү пайда кылат. Чоң рахмат Бакыт Мырза. Сиздерге да рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Министрлер Кабинети тарабынан кабыл алынган Стамбул протоколу жөнүндө сөз кылдык. Ал кандай өзгөрүүлөрдү алып келет? Кыргызстанда кыйноолорго кабылган адамдарга карата азыркы мамиле кандай? Бул кандай болуп өзгөрүшү мүмкүн? Негизи эле ушул кыйноолорду алдын алуу кандай жүргүзүш керек? Ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто кыйноолорду алдын алуу улуттук борборунун мурдагы жетекчиси Бакыт Рысбеков болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.